Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, мына кечээ өкмөттүн, тактап айтканда, кабинет министрлеринин башчысынын орун басары Эдил Байсалов парламенттин дарегине аябай катуу сындарды шакаба катары айтыптыр. Мен айтат элем, ушундай учурда парламент сөзсүз реакция жасаш керек. Кабинет министринин төрагасынын орун басары биздин парламентке андай сөздөрдү, ыксыз, обу жок, шакаба, шылдың сөздөрдү айтканга эч кандай укугу жок. Бизге, парламентке акыл үйрөтүп, парламент кандай иштеш керек, эмне иш кылыш керек үйрөтө турган ал жигит эмес. Ал капталдан чыккан бир балакай баатыр боло бербесин. Биз өзүбүз, парламенттин ички иши, регламенти бар, эл шайлаган депутаттар отурат бул жерде. Анан алардын үстүнөн, биздин үстүбүздөн антип шылдыңдап күлгөнгө эч кандай бир этика дагы жол бербейт да. Ошон үчүн Эдил Байсаловду, ушул Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровго да айтат элем, кичине тартипке чакырып койсо. Урматтуу президенттин өкүлү, сиздер дагы ушуга көңүл буруп койсоңуздар, бул сабак болуш керек. Эгерде Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары ушинтип отурса, башка жагы кандай болот? Ушул жерде биз мындай катуу бир эскертүү, сабак берип коюшубуз керек. Эч кимге андай укук берилген эмес аткаруу бийлигине. Рахмат. Масалиев, Бүтүн Кыргызстан фракциясы. Мен азыр менин кесиптешим Шакеев айткан сөзгө бир нерсе кошот элем да. Мыйзам түзмө түз тыюу салат. Бул жерде эскертүү эмес, чара колдонуш керек. Алмазбек Акунжанович, карап көргүлө, мыйзамда так жазылган, мүмкүн эмес. Кызматын тапшырып, каалагандай сүйлөсө болот, маселе жок. Аткаруу бийлик деген бул бир киши дайындаган киши. Ал эми эл шайлаган депутаттарга, жалпы Жогорку Кеңешке сын пикир айтканга андай укугу жок болуш керек деп атам да. Ошондуктан чара колдонгондо өзүңүз мыйзамга таянып, керек болсо прокуратурага тапшыргыла. Бул Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүнө киргизүү деп эсептелет, бул мамлекеттик кылмыш деп эсептелет. Ушул баа бериш керек. Экинчиден, мына, Талант Турдуманович, мен жана үч маселе боюнча дошко коесуз азыр ошону.